Arkına mı? Arkında hiç gidiyor. Aslında bilmiyorum. Oh ben istiyorum. Мухаметқалы Абылғазиев марттың соңына чейін абақта болады. Бірінші май райондық сотында мұрдағы премьер-министр Мухаметқалы Абылғазиевтің башқұрғау шарасы қаралды. Анын жиынтығында Абылғазиев 26 мартқа чейін қамаққа алынды. Бұға чейін Абылғазиевті сот имаратына артқы ешікменен алып керішкені белгілу болған. Сот имаратына анын тарапташтары чоғылып, Абылғазиевті еркіндікке чығаруыны талап қылышқан. Абылғазиев мұйзамсыз байу жана коррупцияға шектелуді. Курсан Асанов 2 айга камакка алынды. Бүгүн 28 январда 1 май райондук соту ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асановду СИЗО 1 абагына камакка алуу жөнүндө чечим чыгарды. Асанов 21 мартка чейин тергөө абагында болот. Ал 26 январда имаратты басып алууга шектелип кармалган. Асановка жазык кодексинин 355 беренеси бийлик өкүлүн коркутуу же ага карата зомбулук боюнча айып тагылууда. Булак Баракелди. Ушул президенттин аты токтосун болсун. Инаугурация учурундагы элдин маанайы. Бүгүн 28 январда Кыргыз өлкөсүнүн жаңы шайланган президенти Садыр Жапаровдун инаугурациясы өттү. Салтанаттуу азем аяктаганга чейин филармониянын алдында Садыр Жапаровду күтүп кылкылдаган эл турду. Алар атайын жаңы президентти көрүп, иш-чарага катышуу үчүн келгенин билдирип жатышты. Имараттын алдында жүргөндөрдүн арасында алыскы өзгөн районунан атарытып келген аксакал Садыр Жапаровдан үмүтү чоң экенин, алдыда өлкө өнүгүү жолуна түшкөнүн жана жаңы шайланган президент стабилдүү болуп өлкөгө кызмат кылса деген изги тилегин билдирди. Садыр Жапаров көптү көрдү, башынан жакшы жаманды өткөрдү. Карапайым элдин андан үмүтү чоң. Биздин өсөрүбүз калган жок, өлөрүбүз калды. Ажобуз ак жолтой болсун, анын атын токтосун болсун. Эми бизге ушул президент токтоп иштеп берсин, деди ал. Салянова тезинен жүрөгүнө операция жасатууга муктаж. Мурунку башкы прокурор Аида Саляновнын жүрөгүнө операция жасалышы керек. Бул тууралуу Аида Салянова өзү билдирүү кылды. Анын айтымында ден соолугуна байланыштуу өлкөдөгү саясий турмушка толук кандуу аралаша албай жаткан. Күн санап ден соолугу начарлап, сот процесстеринен улам медициналык кароодон толук өтүүгө убактысы болбой калып жаткан. Ага тез арада Орусиядан же Түркиядан операция жасатуу керек болгон, бирок сыртка чыгуу мүмкүнчүлүгү жок болгондугуна байланыштуу өлүмгө да баш байлап турганын билдирген. Булак Компромисс Кейдж. 4 жылда 108 балага Сооронбай деген ысым берилген. Соңку 4 жылда Кыргызстанда 108 балага Сооронбай деген ысым ыйгарылган. Ошондой эле 19 ымыркайга Жээнбек ысымын беришкен. Бул тууралуу Акипресс агенттигине мамлекеттик каттоо кызматы билдирди. Сооронбай ысымы берилген балдардын саны 2017 жылы 39, 2018 жылы 54, 2019 жылы 7, 2020 жылы 8. Жээнбек ысымы берилген ымыркайлардын саны 2017 жылы 4, 2018 жылы 5, 2019 жылы 7, 2020 жылы 3. Булак Баракелди. Садырды бийликке биз алып келгенбиз. Жарандар филармонияга кирүүгө аракет кылды. Бүгүн 28 январда шайланган президент Садыр Жапаровдун кызматка расмий киришү үчүн ант берүү аземи болуп өттү. Жеринен кабарчы, аймактардан, жер-жерлерден келген айрым адамдар азем өтүүчү жайга киргизүүнү талап кылып жатышканын Марал радиосу жазып чыкты. Коопсуздукту көзөмөлдөгөн күч органдары менен сырттагы элдин ортосунда нааразылык жагдай жаралып, аксакалдар, Садыр Жапаровду кызматка биз алып келгенбиз, филармонияга биз да киришибиз керек, жолду ачкыла деп талап койгон. Маалым болгондой нааразы топтун атайын чакыруусу болбогон. Андыктан күч органдары ичкери кирүүгө уруксат берген эмес. Буга чейин президенттин аппаратынын жетекчиси Сүйүнбек Касманбетов ант берүү аземине атайын чакыруу менен гана кирүүгө болорун, келген коноктордун 70% карапайым эл түзөрүн маалымдаган. Андан сырткары бардык катышуучулар ПЦР тест тапшырууга милдеттүү болгон. Булак факт кеч. Кутуламын деп карыздан кендердин баарын сатпаңыз. Төкмө акын Садыр Жапаровко кайрылды. Белгилүү төкмө акын Жеңишбек Жумакадыр жаңы шайланган президент Садыр Жапаровдун кызмат орду менен куттуктап, эскинин аргын чаппаган, эл үмүтүн актаган ажо болуңуз деп кайрылуу жолдоду. Бул тууралуу акындын соц тармактагы баракчасына жүктөлгөн видео тасмага шилтеме берип барометр билдирет.
бүгүн Кыргызстанды бүткүл дүйнө көз салып карап турду. Жаңы ажобуз ант берип, чоң жолго аттанды. Эгемендик алгандан бери президентке жарбай кыргыз шорлоду. Эми бизге эл башчы болуп, эл үмүтүн актаган ажо болуңуз урматтуу Садыр Нургожоевич. Эми Садыр мырза, сизге мүмкүнчүлүк берилди. Мүмкүрөтпө элиңизди күнүтүнү иштеңиз. 30 жылы башчыдан башчы тандасакта бактыбыз болбоду. Кыргызстанды шорлоткон кыргыздын эле балдары болду. Таман алдыбыздын баары алтын кен экен. Ошентсе да миңдеген кыргыз мигрант болуп жүрөт. Алтындарыбызды тоналап ал чыгып кетишти. Долларыбызды томкоруп сатып кетишти. Ушунун баары эле коррупциянын айынан болуп жатат да. Ушундай эбегейсиз кылмыштын бетин ачыңыз, 6 айдын эле ичинде өзгөрүү кылып таштаңыз. Кутуламын деп тышкы карыздан кендердин баарын сатпаңыз. Кутулабыз карыздан, коррупционерлердин чөңтөгүн эле каксаңыз. Эми эски арыкты чаппаңыз, анда өзүңүз билесиз, кыргыздын каармандыгын 6 эле сааттын ичинде ак үйдөн кууп таштайбыз. Бирок ызы чуу болбосун, өлкөбүз өнүгүү жолуна карай бет алып, бейпилдик гана орносун деп ыргак кошуп, Жапаровго кайрылуу жолдоду акын. Эскиге сала кетсек, бүгүн 28 январда Садыр Жапаров Токтогул Сатылганов атындагы кыргыз улуттук филармониясында ант берип, Кыргыз Республикасынын президенти кызматына расмий киришти. Булак барометр кеч. Бишкекте окуучуга сексуалдык ыдык көрсөтүүгө шектелген мугалим камакка алынды. Жашы жете элек окуучуга сексуалдык ыдык көрсөткөн мугалимдин окуясынан кийин Бишкектин Октябрь районундагы орто мектептерде текшерүү иштери дайындалды. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, окуучуга ыдык көрсөтүүгө шектелген мугалим кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Буга чейин жалпыга маалымдоо каражаттарында Бишкектеги номер 64-чү мектеп гимназиясынын мугалими жашы жете элек окуучуга сексуалдык ыдык көрсөткөнү тууралуу макала жарыяланган. Бул фактынын негизинде Октябрь райондук ички иштер бөлүмү тарабынан сотко чейинки өндүрүш иши ачылып, аталган мектептин мугалими кармалган. Учурда шектүү камакка алынып, тергөө иштери уланып жатат. Мындан сырткары Октябрь райондук прокуратурасы тарабынан билим берүү жөнүндө мыйзамдын талабынан аткарылуусу боюнча текшерүү жүргүзүлүп, 1995-97 жылдары республикалык психоневрологиялык диспансерде дарыланган ал киши номер 64-чү мектеп гимназиясынын директорунун буйругу менен жумушка алынгандыгы аныкталды. Жыйынтыгында Октябрь райондук билим берүү борборунун директоруна мыйзам бузууларды жок кылып, мугалимдерди жумушка алууда республикалык психикалык борбордо каттоосу жоктугу тууралуу аныктаманы талап кылуу көрсөтмөсү берилди деп айтылат маалыматта. Бишкектин борбордук мечитинен 10 000 доллар уурдаган шектүү кармалды. Бишкектин криминалдык милициясынын ыкчам кызматкерлери борбордук мечиттен ири суммадагы акча уурдаган шектүүнү колго түшүрдү. Бул тууралуу шаардык милициянын маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 20 январда жабырлануучу Жибек жолу проспектисиндеги борбордук мечиттен белгисиз бирөөлөр барсетканы алып кеткенин билдирип, шектүүлөргө карата чара көрүү өтүнүчү менен шаардын Светлов райондук ички иштер бөлүмүнө кайрылган. Анын ичинде 5700 акша доллары, 300 000 рубль жана 55 000 сом жалпысынан 10 300 доллар акча болгон. Бул факты кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, Кылмыш кодексинин 200-чү беренеси уурлук боюнча сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Издөө ишинин жүрүшүндө шаардык милициянын мүлктүк кылмыштарды ачуу боюнча бөлүмүнүн кызматкерлери уурдоого шектүү 50 жаштагы адамды кармашкан. Тергөө амалдарын жүргүзүү учурунда уурдалган барсетка ичиндеги акчалары менен табылып алынган. Учурда тергөө иштери улантылууда. Булак Спутник. Качып кеткен Кашкар Жунушалиев Азианиус гезитинен 300 000 сом доолап жатат. Бул боюнча президент Садыр Жапаров адилеттүүлүк үчүн мыйзамдын алкагында көз саларына ишенип, акыркы окту аткандай жазып отурам. Бир жарым жылдай убакыттан бери Кашкар Жунушалиев менен соттошуп, акыйкат сынды. Сокенин судьялары менен Салиевдер басма сөздү кыйла эле муунтушту. Бирок күрөшчүл жаным болбой эле сүйрөлүп келатам. Экс-министрге карата «Кашан Кашкар, Кашкар Крысабы» деген сөздөр жазылган. Ал ушул боюнча ар намысына шек келгенин билдирип, арызданып 5 миллион сом өндүрүп алууга ашыккан эле. Жогорку сотко чейин иш барып, натыйжада мага 300 000 сом айыппул төлөтүүгө мажбурлашты. Акыркы чечим өткөн жылдын 23 сентябрь күнү чыккан. Аныгында адам парасатын тагдыр таразага салат тура. 5-6 октябрдагы башламандыкта министр качып кетип, анын Кашан Кашкар, Кашкар Крысабы деген образы өзүнө бап келишти.
Генерал башы менен кайдадыр безип, 500 милиция кызматкерлери, миңге жакын жарандар оор жаракаттарды алышты. Өлгөндөр да бар. Дал ушул окуянын негизинде кайрадан арыз жазууга аргасыз болдум. Жогорку сотко жаңы ачылган жагдайлар боюнча даттаным өндүрүштө турса керек. Бирок ушул учурда Кашкар Жунушалиевдин адвокаты сот аткаруучуга менин үстүмөн кайрылып 300 000 сомду өндүрүп алууга киришти. Азырынча төлөп бере албайм. Жаңы ачылган жагдайлар менен кайрадан соттон жеңишке жетүүгө үмүтүм бар. Экс-министр мени менен жакылышпай, өзүнүн оркойгон катачылыктары боюнча баш оорутпайбы? Ушунчалыкта бет тырмаучулукка барабы? Айтмакчы, учурда фейктер, троллдор соц тармактарда маалыматтык башламандык жаратып атканда, эл аралык практиканы колдонуп, сапаттуу анализ, алгылыктуу маек жана курч маалыматтарды гезиттен окууга мезгил келди. Өнүккөн өлкөлөрдө ушул жагын мамлекет башчылары колдогону жашыруун эмес. Арсланбек Сартпаев, Азия Ньюс гезити.